Кыздар, мына дагы бир куурчак бүттү. Азыр эми эле бүтүрдүм. Эми кийинки видеодо уже сабак өтүп баштайбыз, себеби уже көбү сурап атышат, куурчакты кандай жасайт, кантебиз, башын эмнеден баштайбыз деп. Ошон үчүн мына ушундай куурчак жасаганга үйрөнөбүз буюрса. Мына моундай сөйкөлөрүн, моундай, чынын айтсам, моундай мехти мен биринчи жолу көрдүм. Менин бир Москвада иштеген кайсыңым бар, ошол бир тумак алып келип берди эле, беретка сыяктуу. Ошонун ушундай экен, мындай кесилген. Ушул аябай сонун жардам берди мага, себеби бул шөкөлөлөрдүн, мынага окшогон чапандардын четтерине аябай сонун турат экен. А мынау болсо, бул жанагы илгери ушундай сатчу эле, мынакей моундай косынка, мындай ушунун чекесинде моундайлар бар экен, мынакей ушулардан улам алып, мен муну салынбайм деле. Анан муну да чоң эжем берген болчу. Өзү негизи куурчак тигем дегендер бүт эле үйдөн чыгат материалдарчы. Муну болсо бир баягындай турецкий юбкалар болот го, эме косынка, белине байлап алып шырылдатып бийлеген, ошодон ар биринен бирден кыркып алгам. Өзү негизи куурчак жасайм дегендер бүт эле үйдөн чыгат, баары жок үйдөн чыгат. Мынау жип, шарф, кара шарфтан болчу. Шарфты уже эскирип калган, анан бирок жиби ошол бойдон экен, илгерки шарф. Мынакей жибин токулган жеринен сөгүп алганмын ошол. Мына ак көйнөк, обязательно атрибут, көйнөк, лекалалардын баарын берем. Ар бир куурчакка штан тигебиз, моундай кылып, мынакей штандар бар. Бут кийимин да өзүбүз тигебиз, мына подошвалары дагы туура келиш керек. Ошо, кыздар, эми буюрса, колдору маникюр эмес, үйдө огород бар, бак бар, ошолордун баарын кылабыз, чөп чабабыз, чогултабыз, эки небере бар. Ошо, кыздар, ушинтип куурчак үйрөнөм дегендер ушундай. Мына машинкам беркиндей деле машинка боло берет, кол машинка деле боло берет. Муну мен жакында эле алдым. Өзү меники кол машина болчу башында, андан кийин Москвадагы балам Эрнест неме берип жүргөн экен, машинка, японский, кичинекей. Ошо менен аябай көп неме кылдым, тиктим. Анан мына жакында эле муну алдым. Ошо, кыздар, мына үйрөнөм дегендер, кийинки видео уже видео сабак, уже ручка, барак алып даяр болосуздар, баардыгын көрсөтүп, айтып үйрөтөм.